Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн сиздерге Южная магистраль, Барпалкулов көчөлөрүнүн кесишинде салынып жаткан Олокон деген турак жай комплекси боюнча бир аз маалымат айта кетели. Олокон турак жай комплексибиз жалпысынан 15,5 гектар участкага салынып жатат. Ал жерде жалпысынан 41 блоктон турат, 41 корпустан турат десек дагы болот. Бул комплексибиздин ичинде өзүнүн жеке бала бакчасы, мектеби, намазканасы, спорт комплекси, соода борборлору кошулуп салынып берилет. Өзүңүздөр билгендей, бул район азыр Бишкекте эң эле талапта болуп жаткан райондордун бири. Себеби дегенде, Бишкектин түштүк тарабы, тоо тарабы болгондуктан, абасы таза, тынч район болуп эсептелинет. Учурда Олокон турак жай комплексинен бир, эки жана үч бөлмөлүү батирлерди 30% баштапкы төлөмүн берип, калган суммасын 6 жылга бөлүп төлөө шарты менен алсаңыздар болот. Бул турак жай комплексибиз 2027-жылы ремонту менен тапшырылат. Дагы да кененирээк маалымат алууну кааласаңыз, төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот.